Сонун болгон үй сатылат. Бул жагы жуунуп таранчу бөлмө, кире бериш жерде. Бул жерде үч бөлмө, экинчи этажда үч бөлмө, подвалда үч бөлмө, бул жагы болсо үстүгө чыгып кетет. Катарынан көрсөтөйүн сиздерге. Ремонт толук бүткөн. Акчасы 140 миң доллар. Домго алмашуу жолу бар. Бөлүшүп койсоңуздар болот. Ушул турушта калат баардыгы. Негизи ремонт жакшы. Ремонт ушунчалык болот. Ушу турушта калат, эшиктер деле жакшы. Караңыздар. Подвал, биринчи этаж, экинчи этаждагы ремонт толук ушундай. Сонун болуп бүтүптүр. Ипотека жолу бар. Одобрение алгандар салсаңыздар болот. Мына подвал, подвалдан эшик бар, сыртка чыгып кетсе деле болот. Бул жакта печка коюлуптур мына. Мынакей, печка коюлуптур. Бул печка бүт бөлмөлөрдү жылытат. Бул жагы болсо ашкана нурту болуп калат экен да. Мунун сыртка чыгып кетсе болот мына эшиктен. Жана айткандай эле, бул жагы дагы чоң бөлмө. Подвал үстүндө, экинчи этаждагы ушундай. Мынакей. Экинчи кабатка чыгып келдим. Ремонт сонун болгон. Мына караңыздар. Дизайндер да сонун чыккан. Үстүндө үч бөлмөсү бар, а. Мынакей. Бөлмөлөр кенен, айнек пардалар сонун. Ремонт толук бүткөн. Эң подвалдагы ушундай бөлмө, биринчи этажда ушундай бөлмө, мына экинчи кабаттагы ушундай бөлмө. Бөлмөлөр жалпысынан 9 бөлмө болуп калат. Ушу турушта калат экен. Квадрат метр 245 квадрат метр, жери 5 сотук жери менен, э. Бул жагы да сонун экен. Ремонт толук бүтүптүр. Экинчи кабатта дагы мындай жуунуп таранчу бөлмөсү бар. Аристон коюлган, суу, муздак суу бар. Бүт баардыгы жакшы. Бөлүшүп койсоңуздар болот алам деген ага досторго. Азыркы жер үйдүн дарегине токтолсок, биз Мейиркан айылындабыз. Могул үй. Подвалдагы ремонт бүтүптүр. Үч бөлмө, биринчи кабат үч бөлмө, экинчи кабат үч бөлмө, үстүңкү чатыр жабылган, ички ремонт толук бүткөн, жуунуп таранчу бөлмө, печкалардан бери коюлган. 5 сотук жер. Домго алмашуу жолу бар. Ипотека жолу каралган. Одобрение алсаңыздар болот. Сыртта тандыр коюлган. Бул жага жаткана. Бул жерде болсо казан аякты уюштурасыз, үстүнө чөп жыясыз. Бул жагы 8 тонналык суу кампадан бери бар. 153 автобус келип кетет. Мектеп бар, бала бакча бар. Мейиркан айылы. Бул жагы шаар Ош, Оштон келип туруп Мөмө Жемиш базардан эле түп түз чыгып келесиз. Аркадан солго буруласыз, Мейиркан айылы. Ошто Жапалак тарап болуп калат, а, билесиздер. Жер үйдүн дарегине токтоп отурган соң, Мейиркан айылы, жолу асфальт, мектеп бар, бала бакча бар, маршрут каттамы бар, прожекторлордон бери коюлган. Бул жагы шаар Ош. Машина базарды көздөй, запчасть базарды көздөй, Мөмө Жемиш базардан эмне солго чыгасыз. Араван тараптан машина базардан западный көздөй жөнүндө Мөмө Жемиштен оңго чыгасыз. Чыгып эне төрт көчө, төрт көчөдөн эле оңго буруласыздар. Келип туруп, мында Кеңеш айыл деп турат. Кеңеш айыл аркага жетпей, солго бурулуп түп түз чыгасыз ушул жерге. Маршрут каттамы бар, мектеп, бала бакчаны айттым. Жолу тегиз, тынч, сонун жер.